Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатуху. Бүгін жертва абалы бойынша сөйлешебиз кыздар. Мындайча айтканда жабырлануучу. Жабырлануучу абалындагы адамдар кандай болот, анын белгилери кандай? Жашоодо кандай болушат? Бизде көбүнчө ушундай адамдар жабырлануучу. Жертва абалында, бирок өздөрү билбеген абалда ушундай жашоодо жашашат. Аны биз кантип билебиз, анын кандай белгилери бар? Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам айткан, мусулмандын бир күнү экинчи күнгө окшош болуш керек. Кайсы мусулмандын биринчи күнү экинчи күнгө окшош өтүп аткан болсо, демек ал адамдын жашоосу өкүнүчтүү. Демек ал жетилбей калган, психологиялык тараптан жетилбей калган адамдар деп айтсак болот. Мисалы, кээ бир адамдар, кээ бир эмес, көбүнчө бизде адам толук жетилүүсү кандай тараптан болот? Мисалы, психологиялык тараптан жетилүү, акыл эс тараптан жетилүү, ошол эле кезде дене физиологиянын жетилүүсү жана руханий жетилүү. Бизде жертва абалдагы адамдар психологиялык тараптан, акыл интеллект тараптан, алар руханий тараптан дагы жетилүүсү жетилбей, алар чоңойбогон абалда калып калгандар. Ал эми биологиясы чоңой берет. Мисалы, биологиялык жашы 40-та болушу мүмкүн, 50-де болушу мүмкүн, 60-та болушу мүмкүн. Бирок алардын ички жан дүйнөсү жетилбегендиктен дайым жашоодо, балким үй бүлөлүк жашоосунда, балдары менен болгон мамиледе, жолдошу менен болгон мамиледе, кайын журт, бул өзүнүн чөйрөсүндөгү, өзүнүн жакка элиндеги адамдар менен мамиле кылууда аябай кыйналат. Жертва абалдагы, жабырлануучу абалдагы адамдар эч качан бир жумуш жасаганда анын кантип ушундан пайда сабак алсам болот, кантип мен ушундан бир пайда ала алам, же болбосо ушул катамды кантип оңдосом болот деп ойлонбойт. Алар дайым ушул ката кетирүүчүлөр. Мындай айтканда, мисалы, жолдошу менен бир уруша турган болсо, ушундай уруш эле кайра кайталана берет, аны чече албайт. Ошол эле кезде көбүнчө алар коркок жана таарынчак болушат. Жашоодо көп таарынат, бир кандайдыр бир өзүнүн керектүү муктаждыктарын, же болбосо эмоционалдык тараптан бир келише албаганын алар таарынуу аркылуу, же болбосо ушундай коркутуу аркылуу чечет. Же болбосо өзү башка адамдар менен карым катнашта дайым коркок болот, өзүнө болгон баасы дайым төмөн болот. Алар жашоодо, мисалы, көбүнчө жашоодо башка адамдардын ою менен жашайт, өзүнүн жетилген ою жок. Ар бир адам өзүнүн ою бар, өзүнүн максаты бар, өзүнүн идеясы бар, өзүнүн жан дүйнөсү мындай бир толгон адамдар жашоодо кадыр барктуу болот. Ал эми жертва абалдагы адамдардын кадыр баркы өтө төмөн болот, себеби алардын өзүнүн ою жок. Мисалы, кандайдыр бир ситуация болсо, ошол ситуацияга өзүнүн көз карашы жок. Дайым алар жумуш жасаса, же болбосо кандай болсо кийим кийсе дагы башка адамдар үчүн ушул кийим кийиптир, же болбосо ушул мода болуп атыптыр, же болбосо азыр ушундай болуп аткан экен деп сырттагы абалды карап, ошолорго карата түзүнөт. Дайым бирөөнүн ою менен жашайт. Андай адамдар өздөрү дайым стресс абалында, дайым депрессия абалында. Ушул абалдан чыгуу үчүн биз деген ички психологиялык жашыбызды жана эмоционалдык тараптан сөзсүз чоңоюшубуз керек. Биологиялык жашыбыз бул ансыз деле Кудай жараткан жашыбыз, ал өзү өсө берет. Бирок көбүнчө ал нерсе эмнеден келип чыгат? Ал нерсе биздин балалык чагыбыздагы кичинекей кезибизде бизде көбүнчө менталитетибиз, биздин баланын калыптануусу. Мисалы, Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам 7 жашка чейин балдарга ошол биздин ислам дини боюнча деп айтайынчы, падышага мамиле кылгандай кылгыла, балдарга көп мээрим төккүлө деген болсо, так ошол нерселер жазалбагандан, баланын кичинекей кезинен көбүрөөк кагуу, эмоциясын көбүрөөк басуу, ошол эле кезде көбүрөөк чапкылоо, ургулоо аркылуу дененин булчуңдары тырышуусу, мындай айтканда, денедеги тырышуу көптүгүнөн балдарыбыз толук өзүнүн жетилүүсү токтоп калат да, балким бирөөнүкү 2 жаш, балким бирөөнүкү 3 жаш, балким бирөөнүкү 5 жаш боюнча психологиялык абалы калып калуусу мүмкүн. Биз деген аны көтөрүш үчүн, ойготуу үчүн ошону биринчи өзүбүздү таануудан башташыбыз керек. Биз кайсы абалдабыз, кандай абалдамын? Мисалы, эгерде мен жертва болсом, анда мен андан чыгуу үчүн
мен аны көп ойлонушум керек. Мисалы пайгамбарыбыз 1000 рекет нафил намаз окуганга караганда 1 саат ойлонуу артыгыраак деген. Демек өзүбүзгө ой жүгүртүү менен бул жерде мен эмне үчүн таарынып атам, эмне үчүн мен дене менен көрсөтүп атам, мен тилим ансыз эле сүйлөйт, эмне үчүн мен тилим менен бир адамга өз оюмду айта албашым керек, же болбосо өзүмдүн ички жан дүйнөмдө болуп аткан таарынуумду мен сыртка ушул нерсе мага катуу тийди деп айта албашым керек да. Ошону көп ойлонуу менен биз ошол карым катнашты нормага келтирүүгө болот. Жана ошондой эле дагы тереңирээк бизде деген тереңирээк ушул багыт боюнча бизде сабактар бар. Эгерде мындай кызыккандар, андай абалдан кантип чыгууну максат кылгандар болсо, анда бизге байланышсаңыздар болот. Жертва абалдагы адамдарда кандай болот? Алар көбүнчө өздөрүнө мындай мен эмне кыла алам? Мисалы, жолдошу менен болгон мамилесинде мен эмне кыла алам? Жолдошума мен эмне бере алам? Мен аял катары эмне кыла алам деп өз милдеттерин таптакыр билбейт. Ал жалаң гана талап кылганды билет. Кадимки кичинекей бала кандай болсо, мисалы 2 жашар, 3 жашар балдар кандай? Ошол кичинекей бала кандай болсо, алар деген жок дегенди түшүнбөйт. Алар деген бул жакта карап атаңдын, апасынын жумушу болуп атабы, жумушу болбой жатабы, же ошол учурда кичине кыйналып атабы, ал нерсени таптакыр билбейт го. Алар кечке эле апа мен моуну жейм, апа мен шоколад жейм, муну жейм магазинге кирсе дагы жок дегенди түшүнбөйт. Так ошондой сыяктуу эркектен жолдошунан талап кылганда ушундай катуу нерселерди, көп нерсени талап кылат. Могу кошунанын аялын карачы, ал деген күйөөсү деген мындай алып бериптир. Муну карачы, ал деген күйөөсү телефон алып бериптир, же болбосо мындай алып бериптир деп эле сырттагы адамдарды карата ошолорго атаандашуусу аябай күчтүү болот. Ал мисалы эркек менен жашоодо сен эркектен талап кылаардын алдында мен өзүм эмне бере алам деп өзүңүздөрдүн дагы милдеттериңиздерди биле турган болсоңуздар, анда бул чоң адамдын абалы. Эгерде мен өзүм эмне бере алам деп эле жалаң эле талап кылганды билсең, анда ал кичинекей баланын адаты. Кичинекей бала мен эмне бере алам, апам үчүн эмне кыла алам деп алар ойлоно албайт. Алар жөн эле талап кылганды билет. Мага гүл алып келбейсиңби, мага мындай кылбайсыңбы? Мен деген анан алардын дагы бир өтө бир адаты бар. Алар күйөөсү же болбосо өзүнүн чөйрөсү мындай көп көңүл бурбай койгон кезде ооруп калат. Алар өзүн өзү айласыздан оорутат да. Ошентип адамдардын көңүлүн буруу үчүн өзүн өзү калп эле болсо дагы кээде ушундай мен ооруп атам, ой мен башым ооруп атат деген сыяктуу өзү ооруп жатып калганда гана адамдар мага көңүл бурат деп кээде ошол сүйүүнүн жетишсиздигинен, кадыр-барктын жетишсиздигинен алар өздөрүн өздөрү дайым оорутат. Дайым кыскасы бирөөнүн көңүл буруп туруусуна дайым муктаж. Андай адамдар дайым бирөөгө байланат. Себеби кадимки кичинекей бала энесине байланган сыяктуу, атасына байланган сыяктуу жашоодо сөзсүз байланган бир нерсеси болот. Мисалы жолдошуна байланат, же болбосо бир атасына байланат, апасына байланат, бир тууганына байланат. Кыскасы өзү жалгыз жашоо кылганды билбейт. Дайым бирөөгө байланат. Андайлар Кудайды табууда дагы кыйналышат. Мисалы Кудайды тапканда дагы адамдар үчүн бирөөлөр ушул намаз окуйт экен, же болбосо жолук салат экен деп айтыш үчүн аны жазышат. Өздөрү жүрөк менен өз каалоосу, өз тандоосу, Кудайды түзмө түз таануусу илим билим алууда дайым аксайт. Мисалы китеп окууда, же болбосо бир илимий бир кандайдыр бир ачылыш, же болбосо кызыгуусу таптакыр жок болот. Алар жалаң гана денелик муктаждыкты кандыруу менен эле алек. Мисалы эркек боло турган болсо, алар деген көбүрөөк мисалы аялдарга чуркашы мүмкүн, же болбосо ичиши мүмкүн, чегиши мүмкүн. Себеби алар өзүн өзү контролдогонду билбейт. Кичинекей бала сыяктуу өз каалаганын жаза бергиси келет. Алар чоңойгон адам болсо, ал өзүн өзү контролдой алат. Толук жетилген адам мен эмне кылып атам, бул жерде туура кылып атамбы, туура эмес кылып атамбы деген сыяктуу анализдөө деген месинин анализдөөсү иштейт. Буларда болсо жертва абалындагы адамдар, алар анализдей албайт жашоодо. Байланганда дагы буларды көбүнчө эркектери кетип калса, же болбосо жолдоштору башка аял алып, же болбосо ойноштук кыла турган болсо, алар кадимки баягы кичинекей бала кендиги үзүлгөндө ичи кан өткөн сыяктуу, ушундай сыяктуу, же болбосо ичи өтүп кеткен сыяктуу алардын дагы ичи өтүп кетет. Себеби байланган адамды жоготкондо мен канча жашоо кылам? Жашоодо бул эркек жок болсо жашоо жок деп түшүнөт. Кыскасы ушундай бир өзүнүн белгилери болот кыздар.
бул абалдан чыгуу үчүн сөзсүз акыл интеллекти жана психологиялык интеллекти толук өзүңдү таануу жана ошолорду мындай бир өстүрүү үчүн атайын ушундай бир курстар бар. Эгерде кааласаңыздар, дагы кандай абалдар бар адамдарда, анда биз кантип чыгабыз, ал боюнча сөзсүз илим алуу менен, билим алуу менен келет. Өзүңдү таануу аркылуу да келет. Өзүн тааныган адам дайым Кудайды тааный алат. Кудай ким экенин биле алат. Сыйынуу, кайсы учурда сыйынуу туура болот. Биз Кудайга байлана турган болсок, Кудай биздин башка адамдар менен болгон байланышыбызды Аллах Таала жөн эле чечип коет бизге. Эгерде кызыккан болсоңуздар, анда же болбосо өзүңүздөр ушул абал сиздерде барбы, кандай абалдасыздар, ошол боюнча комментарийге калтырып койсоңуздар болот. Ошол кыздар. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.